Менин оюмча ал ар түрлүү депутаттардын өз жеке пикири деп ойлоймун. Европарламент арине ар убакта Европанын өзүнө кажеттүү жана тиймдүү нерселерди гана кабылдоого тырышат. Сондуктан да биз өзүбүз Казакстан мамлекети ретинде өмүр сүрүп атабыз. Биз өзүбүздүн заңыбыз бар, өзүбүздүн конституциябыз бар. Сого сейкес өмүр сүрүп атабыз деп ойлойм. Осында ат басын тиремеген, Казакстан деген элди көрмөгөн, бул жактагы сөз бостандыгы деген не экенин билмейтин, өздөрүнүн парламентинде отуруп тоңуп ишетин депутаттардын пикири мен үчүн жана ошол жерде туруп аткан азаматтар үчүн кызык эмес. За 3-10 земель там находясь, можно там кучу резолюций каких-то издавать. Но вы посмотрите, что происходит уже на протяжении, там, ну, если возьмем там, с января, с февраля прошлого года во всем мире. Поэтому все эти комментарии там, ну, для меня вообще они не актуальны, непонятны. Келсин себеби, сөз бостандыгы жок болсо, сиз келип, мына жерде менен интервью алмас эдиңиз. Бизде сөз бостандыгы бар, бардык маселелер айтылып, көрсөтүлүп жатыр, ашык. Мында проблема көрүп аткан жокмун мен. 10 рет келдиңиздер да, примерно санап жүрүм. 10'нун бирөөн кеше ито көрсөттүңүздөр. Тек 2 сөздү гана алып бердиңиздер. Неге олай жасайсыздар? Сиз жок. Подожди, сиз деген азаматча сыяктуу мага обращаться эттиңиз, дурсузбу? Мен сизге жооп бердим. А керек жерин бүкүл нерсе алып салганса, бир гана сөз жазганыз. Сондуктан башка бирөөдөн ала жүрмүн.